Бақыт мырза, айтсаңыз, Россияда азыр ушул теракттан кийин визовый режим киргизебиз деп кагаз даярдап атышат дейт. Ошол канчалык деңгээлде күчүнө кириши мүмкүн? Анткени биз бир организациянын ичиндебиз. Андан тышкары Россияда ушул 4 тажик жараны үчүн жалпы Кыргызстарга, жалпы Кыргызстандын жарандарын, ошол жерде жүргөн мигранттарды жаман көргөзүп, орустардын ичинде ксенофобия көбөйүп атат да. Москвада эле эмес, жалпы Россия Федерациясынын башка субъекттеринде дагы ошол кыргыздарды куугунтукка алып, кичине кысым көргөзүп атышат. Ошол боюнча кандай иш-чара алдын ала алып барганга даярдык көрүп атасыздар? Ошо ксенофобияны кыскартуу боюнча, жоготуу боюнча, кыргыздарга кысымды ушул 4 тажиктин айынан жокко чыгаруу боюнча. Туура маселе көтөрдүңүз. Бүгүнкү күндө айрым россиялык саясатчылар жана депутаттар бул маселени көтөрүп атат. Виза режимде киргизүү боюнча, бирок мен ойлойм, бул Кыргызстан бул тийиштүү эмес го деп маселе. Себеп биз, сиз өзүңүз айтып кетпедиңизби, бир нече ИЭП алкагында дагы биз бир уюмда болуп атабыз. Бул бир. Экинчиден, ксенофобия боюнча ооба бул террористический акттан кийин аябай көп мындай башка улуттарга каршы мындай настроениялар болуп жатат. Аны биз караштырып атабыз. Бул жакта Тышкы иштер министрлиги жана биздин элчилик тынымсыз жумуштарды жүргүзүп атат. Тышкы иштер министрлиги Россиядагы кызматкерлер менен, кесиптештер менен кезгүүлөрдү өткөзүп атабыз. Кыскача айтканда, бул виза режим Кыргызстан тарапка колдоно албайт го деп ой бар. Бул эми жанагы сиз айткандай бир айрым эле бир-эки депутат айтылууда, мындай чоң колдоо алына элек бул российский Госдумадачы. Ксенофобский настроение боюнча бул эми тилекке каршы болот. Бул негизинде биз да андай жумуштарды жүргүзүп атабыз. Бир аз мурун ошо ички иштер министрлиги менен да кезигүү болуп өттү Москвада. Биздин элчилик да аякта кезикти. Бул жерде дагы белгилеп кетиш керек. Алмаз Кулбекович, ошол жогорку деңгээлде депутаттардын арасында Россияда, госчиновниктердин арасында ушундай кыргыздарга куугунтук, ошо ксенофобия, ошолордон тарап атканына байланыштуу силер дагы биздин кыргыз тараптан татыктуу жооп берип, ошону алдына алаганга, так кандай бир кадам таштаганга иш-аракеттерди кылып берсеңиздер, анткени кыргыздын жарандарына Россия Федерациясында бул терактка чейин деле кыйраткан жакшы мамиле кылчу эмес, эми ушундан улам огош бетер куугунтук кылып, ошол маселе огош бетер күчөбөштүн алдын алып коюңуздар деп суранат элем.